кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы маркумду акыркы сапарга узатууда ысырапкорчулуктун алдын алуу жөнүндө фатва чыгарды фатвада курандан хадистен бир катар мисалдар келтирилип сөөк чыккан үйдө үч күнгө чейин казан асылып тамак берилбеси эскертилет ошондой эле жакынын жоготуп аза күткөн адамдын малын союп аларга тамак жасатуу шариятта макүрөө болору белгиленет андан тышкары маркумдун артында балакатка жете элек балдары калган болсо мындай учурда жаназага келгендерге тамак берүү арам болуп калары айтылат буларды бир баштан баяндоо менен муфтият төмөнкүдөй чечим чыгарган азалуу үйдө алгачкы үч күн ичинде мал союлуп келгендерге дасторкон жайылып тамак аш берилбесин маркумга атап үчүлүк бейшембилик кыркылык жылдык өткөрүү бир дагы диний китепте айтылган эмес маркумду коюп жатканда жыртыш таратуу кийит кийгизүү шариятта жок күмбөз тургузуу эстелик коюу коргон айлантуу шариятта жок нерсе ысырапкерчилик аға кете тұрған ақчаны жетім жесірлерге жақыр мұқтаждарға берсе соуы пайдасы көбүрөөк болот фатваны атқару Қырғыстандағы бардық мусулмандар үчүн шариаттық милдет болып есептеледі. булардан тышкары маалыматта маркумга сооп алып берүү тамак аш менен гана чектелбестен коомчулукка пайдасы тие турган мечит медресе мектеп же оорукана сыяктуу мекемелерге керектүү жабдууларды алып берип койсо сообу андан да көбүрөөк болору кошумчаланган айта кетсек аза бүткөндөн кийин карыз албастан ашыкча ысырап кылбастан экономикалык абалына жараша каалаган күнү маркумга багыштап тамак берип койсо болот ал тамак ашты жакырларга жетим жесирлерге берилгени көбүрөөк соопко эгедэрк кылат бисмиллахи рахманир рахим урматтуу мекендештер урматтуу мусулман бир туугандар мына ә, адам болгондон кийин ар бирибиздин башыбыздан жакшылык өтөт жамандық да өтөт жакшылык нерсени ар бир адам пландап алып кылат жаматтык нерсени бул плансыз келе турган нерсе ошон үчүн урматтуу бир туугандар мына ә, ар бирибиз жакындарыбыздан айрылабыз ата энебизден айрылабыз бир туугандардан өлүм деген ар бир адамдын башында бар экен бирок ошондой учурларда ә, ар бирибиз бир ә, шариятыбызга туура келбеген шариятыбызга терс келген нерселерди биз адат салт кылып ушуга чейин бир ошонун ә, азабын тартып келебиз Бұл деген не дегенде ошо өлім болған жерлерде бырчылдатып мал сойып, ошол жерде тойға отырғансып, ошол жерде тойлоп ұсырап бир ысырапкерчиликтин жеттік. Бұл нәрсе ұсырап керчілік кедей бақалдардың ушундай бір азап тартышына алып келіп атасы кайтыш боло тұрған болса, ошол нерсеге кур намыстык қарызда мал сойып анын артынан қарызға кетип ага жылдап жылдап кутула албай балдарына ботинки алып бере албай балдарына кийим алып бере албай мектепке алып бара албай калган канчалаган жарандарыбыз бар андан да құдай сақтасын кээ ошо қарыздың артынан қарыздың үстіне қарызға батып отырып ең аяғы абакка барып түшіп қалғандар бар ошон үчүн урматтуу бир туугандар курани каримде алла таажегиле ичкиле ысырап кылбагыла ысырап қылуучыларды алла таала жаман көрөт деп құран каримде буйруйт урматтуу бир туугандар қачан биз алла тааланың кыйып койгон нерселерибизге каршы чыгып ысырапкорчулук кылганыбызда сөзсүз бир зыяндарын тартабыз шариятыбызда бул мал союу ага ошо той торопо болгондой мамиле кылуу бул шариятыбызда көрсөтүлгөн эмес бул макроо болуп эсептелинет ошон үчүн урматтуу бир туугандар мына президентибиздин да жарлыгы чыгып атат буга чейин биздин молдолорубуз канчалап какшаап муну тыйя албай келишти баардыгыбыз жакшы түшүнүк менен кабыл кылалы анан мен кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын азирети муфтийи катары баардык облуст казыяттарына баардык имам хатиптерге айылдык имамдардын баардыгына кайрыларым ошо жаманчылык болгон жерлерде ошо мал сойдурбаганга өз салымыңыздарды кошуңуздар ошол жерде барып шариятыбызды түшүндүргүлө баардыгыбыз биргелешип бир жакадан баш чыгарып бир жеңден кол чыгарып ушундай бир жакшы кадамга бір қадам кадам таштаганыбызда алла тағалам бизге бир берекелерди чачат Бір жерде жақынынан ажырап қан жутуп а кан жутуп аткан адамдын барып ошол жерге тамақ жеп отурган қандай бир адамға бир оорчулук алып келет бул нерселер урматтуу бир туугандар ошон үчүн ушу шариятыбызда көрсөткөндөй ошо мал сойгондон алыс бололу ысырапкорчулуктан алыс бололу алла таалам башыбыз баардыгыбыздын башыбызды бириктирсин кудай таала ысыраптан алыс болуп алла таала арам кылып койгон нерселерден А, артқа қадам таштаганыбызда кудай таала бир берекелерди берсин андан Андайын урматтуу бір туугандар эгер ата энебизге бір соғып жеткиргибиз келсе анда бір жетімдердің башын сылайлы кайрымдуулук иштерди кылалы ошоның соопторун ата энебизге багыштайлы адамдарға садақа берели мунун түрлөрү көп а бирок гана биз ушул нерсеге байлап алганбыз бырчылдатып мал союп жүздөгөн адамдарды чакырып той берип аткандай мааниде өткөргөнгө бардыгыбыз ушуну адатка айлантып алганбыз бирок бұл жаман адаттарды токтотолу шариятыбыздын негизинде алла таалам береке берсин вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух